Лимитсиз тарифке 2 баскыч аркылуу кошулууга болот. Жашаган дерек боюнча ретке кайрылып, турак жай объектисинин дарегин, жеке эсепти, аты жөнүн жана күндү белгилеп, аталган тарифке өтүү боюнча арыз жазып калтыруу керек. Жаныңызда паспорт жана анын көчүрмөсү, жеке турак жайга же батирге тиешелүү документтер болгону оң. Андан соң арыз кабыл алынгандан кийин реттин кызматкерлери көрсөтүлгөн дарек боюнча келишет. Абонент 5 сом 4 тыйындык тарифке өткөндөн кийин майнингтен сырткары электр энергиясын бардык муктаждыктарына каалагандай колдоно берет. Башкача айтканда, электр энергиясы менен күз-кыш мезгилдеринде үй жылытуу мүмкүнчүлүгүн алат. Берилген киловатт саатына 5 сом 4 тыйындык тариф жептен өндүрүлгөн электр энергиясын жана аны керектөөчүгө жеткирип бергендеги чыгымды компенсациялай алат. Мындай тариф кайдан келип чыкты? Жептен иштеп чыгуу 3 сом 40 тыйын, өткөрүп берүүнүн баасы 27 тыйын, бөлүштүрүү баасы 50 тыйын жана чыгымдар 58 тыйын. 2020 жылдагы 6,3% фактылык инфляциянын деңгээли аркылуу тууралоону эске алганда.